Саламатсыздар бұл Супер ТВ-нің жалпы көрушілері. Бүгін бізде маектерімізді қонақты социалдық тармақтарда Учурдағы жоғарғы кеңештің вице-спикерінің қызы делініп, чу жаратқан видеоның қарманы бізге маек беруге келді. Негізілі бізден студияға қош келіпсіз, сенен кейін өзімізді таныштырып, аты жөніңіз кем болады. Учурда емне мен Алектен есі ошыл жөнді кенінірек айтып берсеңіз. Мен атым Мейірім болады. Мен 20 жастамын. Мен өзім толып өскендер бұл жалабат болады. Мен ал жақта мектепті оқып өттім. Мектепті бүткенден кейін мен Бішкектен келдім. Бішкекте қайсыл оқу жайға тапшырдыған келдіңіз бе? Жай іштегені келдіңіз бе? Бішкекте мен уже оқу жайды бүттім. Я училась в колледже. Вот, закончила. Анан кейін негізілі ошол социалдық тармақта чуу жараткан видео туралы сұрағым келіп жатат. Негізілі үйбүлөдө канча бир туугансыз, анан бир туугандарыңыз, ата-энеңиз бул нерсени кандай кабыл алды? Мен үйбүлөдө үч бир тууганмын. Кудайга шүгүр, мамам, өзүмдүн атам бар. Анан как папа отреагировал? Он сказал, ну, типа, мындай жашоодо болуп турат. Ошо, в принципе, в целом бары мындай спокойно эле буну кабыл алышты. Потому что алар менин характерим билет, мен кандай экендигимди. Сизге ишенишет демек. Мага ишенишет. Алар менин тиктогумду көрүп эле жүрүшкөн. Ошо, алар туура эле кабыл алышкан. Кичине тилдеди, бирок кичине эле, слегка. Вот, а так нормально в целом. Мейірім, айтсаңыз, негизи эле камерадан сырткары дагы сиз айтып калдыңыз, бул видеого чейин эле мен дагы бир башка видеолорум популярдуу болуп жүргөн, башка жактарга чыгып жүргөн депчи, ошол жөнүндө айтсаңыз. Ал жөнүндө мен өзү TikTok аккаунтумда өзүмдүн контентим бар болчу, разговорный. Ал жака мен видео киргизем, ал адамдарга жагат. Видеом где-то 100 000, 200 000, 300 000 просмотрларды алып кетет. Ошол видеолорму сохранить это алышат, как обычно, анан кийин пабликтерге чыгарып салышат. Ошолорду менин ата-энем көрүп жүрүшөт, туугандарым көрүп жүрүшөт. Эми туугандарым да жакшы отношение кылбаса керек, алар жакшы түшүнбөйт. Вот, а так менин ата-энем, бир туугандарым уже ага көнүп калышкан. Эми көнгөндө деле они знают то, что я в жизни, я совсем другая. А вот эти соцсети, Instagram, TikTok, это просто там образ. Адамдар мени кандай көргүсүн келип атат, я им вот это даю и все. А так в жизни я спокойно обычный человек. Демек ошонун артынан дагы сиздин үй бүлөңүз буга чейин деле чыгып жүргөн үчүн муну туура эле кабыл алышты. Ооба, спокойно отнеслись и все. Жай келе жатат, эс алуу, жаны жаркын окуялар. Балким смартфондо жаңыртууга кез келдиби? Же жөн гана жаңы нерсени каалайсыңбы? Муну уюштуруу оңой. Калган Текна же Infinix смартфону сатып аласың, 600 сомдон башталган бөлүп төлөөнү таризде да 1000 сом кэшбекке ээ бол. Кандай гана пайдалуу. Сени Остордун бардык дүкөндөрүнө күтөбүз. Сага смартфон керекпи? Анда сага Остор керек. Мен дагы сурайын дегеним, Мейірім, негизи эле кыргыздын менталитетинде кызды үйдө катуу кармашат, э? Анан кийин сиздин эки агаңыз болсо, алар дагы сизге катуу кармашабы, атаңыз менен биргеликте, же сиздерде андай жокпу? Биздин үй бүлөдө менталитет деген сөз жок, потому что это уже старый век. Биз азыр жашында 21-ci кылымда жашап жүрөбүз. Я просто таких людей не понимаю, мындай менталитет. Үйдө отур, көчөгө чыкпа, 9:00 кийин үйдө болушуң керек деген, бизде андай жок. Мен папам айтат, главное, мен уят кылбастан жөн жүрсөң болду. Каалаганыңды кыл. Если сен TikTok тартам десең, TikTok'ыңды тартып көр. Если жакпаса, башка нерсени кылып көрөсүң. Главное, биздин үй бүлөнү уят кылба дешет. Байкемдер болсо, байкемдер кичине катуу кармашат, потому что жеңемдерди катуу кармоо үчүн мен деле. Вот. Бирок в целом они тоже спокойно относятся. Они видят, как я видео снимаю. Ошо, көрүп билүүлү жүрүшөт. Демек бүгүнкү окуяны деле, болууга чейинки видеону деле алар туура эле кабыл алышты. Анан Мейірім, негизи эле бирөөнүн
байлыгына дейбизби, мындай көз салып, ага суроо деле, ал бул этикага дал келбейт, бирок ошого карабастан биз ушул суроону беришке туура келүүдө, анткени сиздин ошол эле видеодогу кымбат баалууна, анан кийин бренд кийимдер, баалуу белектер, бул нерселердин баары сизде кайдан? Же атаңыз чын эле чиновникпи, же министрби деген суроо жаралат да? Мен айтам, чиновник эмес, министр эмес. Бирок кай жерде иштешин мен айта албаймын. Мен папам айткан, айтпай эле жүр. Вот, а кымбат болуу машиналар, бренд кийимдер, булар бардыгында эле бар. Вот, например, ошол эле чиновниктин балдарында бар. Кымбат машиналарды айдап жүрүшөт. Они просто вот это всё на публику не показывают. Ошо, а мен болсо ошентип көргөзүп, акырына келгенде ушинтип отуруп калдым. А так булар башка бирөөдөн алынган белектер эмес, булар мен өзүм байкем, жана эле байкем, ата-энемдер, жеңемдер кылган белектер болуп саналат, потому что жанагындай эле үйдө жалгыз кызмын, мен муну алгым келип атат эсе. Я машину хочу с вами чуть-чуть подожди, да хочешь кататься? Азырынча демек унаңыз жок? Нет, азырынча унам жок, бирок за рулем уже жүрөм. Байкемдердин эле ошол эле машинасында. А так, бирок жакында алабыз. Эң сонун экен, сиз айтып калдыңыз, мындай жашоо бардыгында эле бар депчи, анан кийин бирок алар көрсөтүшпөйт депчи. Демек сиздин күнүмдүк жашооңуз эле ошондой? Мен күнүмдүк жашоомо, если мындай 100% мен тиктокко чыгарып салсам, мындай айтат го, завистниктер деп коет, завистниктер. Көз арткандар. Да, көз арткандар просто эле калышмак да. Это то, что я в тикток закидываю, бул жөн гана 10% мен жашоомдо. Чекесин гана жүктөйсүз. Да, чекесин эле, там просто деньги, машина, личная тусовка бар. И бренд одежды, и все. А то, что башка мен жашоомдо болот аткан нерселерди көрсө, булар чалкасын эле түшмөк коду. Мээрим, менде анда мындай кызыктуу суроо жаралып атат да. Анда эгерде сиздин чын эле 10% жүктөгөн болсоңуз тиктоккочу, элге 10% көрсөткөн болсоңуз, бир айлык жашооңузга азыр шаарда өзүм турас деп калдыңыз э, атаңыз жалабат да, мен билишимче. Анан кийин бир айлык жашооңузга канча акча коротасыз? Да, бул вопроско мен көбүнө эле жооп берип жүрөм, бирок көп ишенишпейт. Эмнеге десем, потому что мне такие вопросы задают обычные люди. Айтышат го, средний юбилейлер. Извините, но ушундай болуп бөлүнөт. Средний юбилейлер ушундай иногда там вопрос берип калышат, айына канча иштетесиң, коротосуң. Уялбай, мындайынан айтсам, где-то 150-130 миң айына акча кетет. Кетиресиз. Ал эмнеге, бул тамак ашыңызга же кийимиңизге кандай эсептеп берсеңиз, көрүүчүлөр кызык болду. Бул акча мен тамак ашыма кетет. Заведенияларга частан барам, ал жака кетет. Бир заведенияга кирип отуруп чыгышым где-то 5-6 миң болуп калат. Бир кишиге бул? Мен өзүм сестренка менен барганда ошончо эле болуп калат, 5-6 миң болуп калат. Анан кийин жанагы эле такси, таксиге бир күндүн, вот бир күндө где-то 2,5-2 миң сом акча кетет. Да, таксиге коротом. Анан кийин комфортно жашаш үчүн жакшы квартира снимать этесиң, ошол жакта жашайсың, ал деле кичине акча эмес. Вот, анан кийин дагы кайсыл жака салонго кетет акча. В основном ошол жактарга кирпик. Ошол. Эң мыкты, анан кийин негизи эле видео деп калдык э. Ошол видеону сиз мени подстава кылып коюшту деп комментарий берген экенсиз. Ал сизди подстава кыла турганда душмандарыңыз көппү, же болбосо сизди көрө албагандар көппү жогоруда айткандай э. Анан кийин ошол тикток аккаунтумду өчүрүп салгам дедиңиз. Эмне себеп болду эле эгерде сыр болбосо? Тикток аккаунтуңузду дагы эмнеге өчүрдүңүз эле? Мен не только тикток аккаунтумду, инстаграм аккаунтумду өчүрүп салгам, это уже давно. Потому что мындай личный жашоо. Появился молодой человек, он сказал, все, завязывай. Я сказала, ладно. Послушалась, я полностью удалила. А вот это видео, машина, бренд, одеждаларын көрсөтүп атканым, ал видео где-то адашпасам жарым жыл мурун чыгарылган видео болчу. Буга чейин жарым жыл мурун жарыялаган, э? Я думаю то, что это возможно мои завистники, либо возможно это завистники вот этого Нурбека Сыдыгалиева, да? Вот, потому что я думаю то, что вот это кто-то продумывал
И вот это ушел информация, ничего тут другой, мы видеоларымы сохранить этип, кайсынсы тура келет, кайсынсы тура келбейт деп. Мен TikTok аккаунтым модель кылгандан кейин, азыр любой адам менин атым менен TikTok аккаунт ачылат, потому что меники уже жок болуп кеткен. Вот уж очень, я думаю, кто-то открыл через моё имя TikTok аккаунт и вот так вот выложил. И ал жерде крайне мен болуп калдым. Бирок андай видеону мен киргизген эмесмин. Демек, андай видеону сиз жасагандагы эмессиз. Анан кийин негизи эле Нурбек Сыдыгалиевди тааныйсыз ба? Жок, мен андай адам бар экенин да билген эмесмин. Тиги айта жаңылыктарга чыгып кеткенден кийин я зашла в Google, ввела его имя, и там вышел. Я потом после этого его лицо и видела, какой он человек. А так, мындай личный жашоодо мен аны менен көрүшкөн, мындай убакыт болгон эмес, мен ал адамды вообще тааныбайт болчумун. Демек, политикадан дагы кабарыңыз жок? Политикадан жок, кабарым мен политикадан алысмын. Негизи эле ошол видеонун алдындагы комментарийлерди өзүңүз деле окусаңыз керек. Ал жакта түрдүү сөздөр жазылууда. Алардын бирин сизден сурап өтөйүн, ошо папа деген сөздү папик деген сөз менен мындай алмаштырып алган, өңдөнөт деген дагы билдирүүлөр калыптыр да. Буга кандай комментарий берет элеңиз? Буга адам өзү кандай болсо, башка адам да ошондой ойлойт. Вот биринчиден ал адам өзүнүн мышлениясын оңдош керек. Анан кийин ошондой комментарий жазыш керек. Адамда мындай өнүккөн эмес адамдар ошондой комментарийни жазат. Потому что ал аны окуду, алга кирди, ошондой комментарий жазды. Ал адам просто үйдө отурган бездельник адам, колунан эчтеке келбейт, просто комментарий жазгандан башка. Сизге көз арткан. Анан мээрим айтсаңыз негизи эле алдыдагы пландарыңыз кандай? Окуйун деген ниеттериңиз барбы же балким атаңызды, балким байкелериңиз ошондой бизнес ачып береби деп сурагым келип атат. Мен алдыдагы пландарым эми ата энемин күчү жок эле, мен өзүм эле ачайын деген оюм бар. Жеке ишкер болом. Кудай буйруса. Анан так, кандай вопрос бар эле? Негизи эле алдыдагы пландарыңыз окуйсузбу же чет жакка чыгайын деген балким модель болосуз, анткени TikTok социалдык тармакка кызыккандардын көпчүлүгү ошо моделдик жаатты дагы көп мындай тандашат дегенимде ошондон улам ушундай суроо жаралууда. Вышыга тапшырайын деп атам, выше окуу жайга. После этого жеке ишкерчилик в сфере одежды. Хочу выпускать бренды. Биздин Кыргызстанда. Да, биздин Кыргызстанда. Если мындай буйрук калса, чет өлкөгө дагы чыкканга аракет кылам. Ошо. Мээрим, анда менде мындай акыркы жыйынтыктоочу суроо болсун. Сиз мындай кадимки эле элдердей эле кийингенде кийинем деп калдыңыз. Азыр сиздин кийинип отурган кийимдериңизден бааларын сурагым келип атат. Негизи көрүүчүлөргө деле кызык болсо керек. Өзүңүз тааныштырып, кайсыл жактан, анан кийин Кыргызстандан эле алгансызбы же булар дагы белекпи, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Бу обычная рубашка. Я не знаю, сколько это стоит. Это обычные джинсы. Это вроде Zara было. Вот, Zara. Ушчарм, Туртми. Был Москва, Алунган, Кыргызстан и Zara. Вот. А сейчас самое дорогое, это моя обувь. Буну Цумда люксорный магазин бар. Люксорный налам, это оригинальный Гуччи. Вот, а шо? Басы канча. Басы. Сыр был баса. 115 000. 115 000 алганыз. Демек, бул бир айда демек ушул жакын арада алган болсоңуз, сиз айткан суммадан дагы көбүрөөк акча короткон экенсиз. Буну мен өзүм туулган күнүмө папам акча берген. Туулган күнүңдү чоң кылып өткөзөсүң, эмне кыласың өзүң бел деген. Анан кийин мен чоң кылып өткөзгөндү мага жакпайт. Анан баргам, өзүмө я купила обувь, которая мне нравится. Вот. Чоң рахмат, мээрим, сизге биздин студияга келип, кенен маек куруп бергениңизге. Сиздин алдыдагы иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз. А биз болсо Супер ТВнен жалпы көрүүчүлөр менен коштошобуз. Эгерде бул видеону сиздер биздин YouTube каналдан көрүп жаткан болсоңуздар, лайк басып, ошондой эле комментарий калтырганды унутпаңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.